Бишкек шаарынын борборундагы Ибраимов жана Огонбаев көчөлөрүнө жакын жайгашкан аймактагы жер тилкеси бир кезде жашыл бакка оролуп, шаардыктар үчүн жагымдуу шарттары бар эс алуучу парк болгон. 1999 жылы аталган парк жайгашкан жер тилкеси көп кабаттуу бизнес борборун куруу үчүн Орион Торг сервис жоопкерчилиги чектелген коомго сатылып кеткен. Тиешелүү документке ошол кездеги кала башчысы Медетбек Керимкулов кол койгон. Андан кийин дагы паркка тиешелүү тилке бир нече жолу сатылып, бир кожоюндан экинчинин өткөн. Ал эми паркка жакын салынган көп кабаттуу үйлөрдүн тургундары нечени рет сотко кайрылганына карабастан, сот жерди сатып алгандардын кызыкчылыгына чечип берген. 2007 жылы тилке тегерете корулуп, быйыл курулуш иштери башталды. Когда после того, как мы организовались, мы решили отсуживать этот участок для города, не только для себя лично, но и для города. Прошли все суды. Арбитражный, экономический, городской, верховный. Везде нам отказали. Нам сказали, что участок продан, что уже его купили добросовестные покупатели, и поэтому мы на него не имеем никаких прав. И посоветовали нам просто сделать ПЗУ. После того, как мы стали делать ПЗУ, мы узнали, что 1/3 нашего двора, вот по этой улице Абдумамунова, и вот эта футбольная площадка тоже продана. И что мы можем иметь как ПЗУ только вплоть до фундамента нашего дома. И вот это количество двора, за которое надо будет платить налоги. После этого вот так вот все перекрыли. Жители 9-го этажа все прекрасно видят, что деревья там стали рушиться от того, что они не поливаются. Кустарники стали рушиться от того, что они не поливаются. 15 кабаттуу имараттын курулуш иштерине каршы чыккан тургундар, курулуш ээлери алар жашаган 9 кабаттуу үйдү таптакыр эске албаганын айтышат. Тургундардын айтымында салына турган ири имарат алар жашаган үйлөргө чукул курулуп жатат. Учурда курулуш ээлери 40 жыл мурда тигилген карагайларды жана жашыл бактарды түп ордунан кыйып, фонтанды талкалай башташты. Были деревья, которые специально не поливали, чтобы потом под видом болеющих деревьев это срубить, да? И нам не давали доступа, отгородили территорию. Если бы не отгораживали, местные жители сами бы поливали, ухаживали бы за своим парком. Да, вначале мы поливали, там фонтан прекрасно работал. Фонтан не включали, деревья не поливали. И вот в такой упадок все это пришло. Мы уверены, что это специально все делалось. Наразы болгон тургундар Бишкек шаардык мэриясына кайрылып, курулуш иштерин токтотуп, паркты кайрадан калыбына келтирүүнү талап кылышкан. Бирок мэрия паркка тиешелүү болгон жер тилкеси мыйзам чегинде сатылгандыгын билдирген. Териштирүү учурунда алынган документтерде ошол кезде аталган 9 кабаттуу үйдүн башкаруу комитетинин башчысы уруксат кагазына 6 мүчөсүнө кол койдуруп, курулуштун башталышына жол берген. Посмотрите, вот, подписали члены правления, некоторые из них здесь стоят, некоторые из них здесь стоят, здесь находятся. Жителей 6 человек всего лишь подписали такой документ, никто не был в курсе. Вот сейчас на собрании выясняется, что все против. Один человек единолично решил судьбу всего. Самый первый Самый первый человек, который был, вот, пожалуйста, была подписалась. Затем, после этого, 2 года, конечно, ничего не велось, велись подготовительные работы, но у нас с ними есть протокол намерений, который мы разрабатывали с членами правления. Вот, он от руки был написан, а потом был специально вот заверенный. Подождите, вот был договор. Как это недавно? Вот, после этого вот такой договор с ними был подписанный. Вот. И было дано им, что если они выполнят все эти условия, они имеют право это делать. Но с учетом, что у них будет дано разрешение от Бишкек главархитектуры. И вот, пожалуйста, Бишкек главархитектура такое разрешение дало. Все, теперь, пожалуйста. Жүздөгөн тургундардын оюн эске албай, парктын тагдырын чечкендер бүгүн үн каткысы жок. Башаламанды уюштургандарга каршы чара көрүлөбү деген тургундар нааразычылыктарын билдиришүүдө.
здесь происходит беспредел. Судьбу всего дома решил единолично один человек. Решила, причем уже давно, оказывается, 2 года назад. Жители не были в курсе. Никто из жителей не знал, что здесь собираются строить и так далее. Эта территория была спорная. Мы отвоевывали, сколько судились с этими компаниями, которые перепродавали друг другу эту землю. И именно когда начали рубить деревья уже, да, начали завозить технику, жители увидели, что что-то, какое-то движение начало происходить. Все начали, обеспокоились, решили организовать собрание и выяснить, кто давал согласие, на каком основании начали стройку. И выяснилось, что никто из жителей не давал своего согласия и не были в курсе, что один человек за весь дом подписал эти соглашения какие-то, о которых мы вообще не знали. И сейчас вот выясняется, что все жители, 100% жителей против этой стройки. 160 квартир в доме. 6 человек правления подписали решение о том, что мы согласны на стройку, да? А кто выбирал этих 6 человек? Мы не выбирали. Где протокол, В принципе, ее что тоже не эти 6 выбирали. человек выбраны членами правления ТСЖ? Вот давайте с этого даже начнем. Мы их не выбирали. 6 человек за 160 решили. Ну давайте тогда посмотрим, кто их выбирал. Мы их не выбирали. Парк зонасы кандай негизде жеке менчикке өттү деген тургундар акыйкат издеп тиешелүү органдарга кайрылып жаткандарын билдиришти. Бишкек кезектеги бетондон курулган бизнес борборуна эмес, шаарыбыз жашыл бактарга, парктарга муктаж дешет жашоочулар. Парковую зону отобрали в частную собственность и начали там строить очередной бизнес-центр. Бизнес-центров у нас пруд-пруди. Бишкеку не нужен очередной бизнес-центр, Бишкеку нужны деревья, Бишкеку нужны парки, чтобы там дети гуляли, чтобы у нас был чистый воздух. У нас и так дышать нечем в центре. Мы хотим, чтобы там восстановили парковую зону. Бийликтен жана коомчулуктан жардам сураган тургундар курулушту токтотууну талап кылышууда. Себеби курулуш паркты гана талкалабастан ага жакын жайгашкан үйлөргө жана жашоочуларга дагы ар тараптуу залалын берүүдө. Bir öz dagы макул берген эмеспиз бул жерде. Толтура балдар, мына бул 5 этаж, тияктагы бул биздики балдар батпай калды, мына көрүп атасыңар. Азыр казып атат, могул үй уже трещина берди. Мына могу боковой жагынан берди трещина, тияктан азыр котлован казыла элек. Мунун астында еще парковка болот. 2 ярусный. Турбай бар жагында жер жок. Анан кийин биз эмне кылабыз? Биринчиден күндү көрбөсөк дагы ал бөлөк маселе. А үй кулап калса эмне болот бул жерде? Аварийный состояние, эч ким аны карабайт. Сыртка Огонбаев жактан гүлеген, татынакай гүлдөп турган 3 бакты кыйды манакей. Азыр тигилери кургай элек. Кыйып кетти, жөн эле кыйып кетти. Бул жерде кургап атат, кыйып бергиле десек, зелен строй нет, ар бирөөнө отчет беребиз деп сухой строй менен балдарыбызга шамал болгондо баштарына түшүп атат. А тиякта кыйып эле кетти. Мана кече биз бардык 10 чакты киши. Биз туруп сүйлөшүп атабыз, алар болсун. Казып атат, ташып атат, чаңдатып атат. Бул элдер эмне менен дем алышыбыз керек? Президенттин айткан сөзү бар. Парковый зоналарды бирөөндө тийгенге уруксат берилбейт деп айткан. Мана Жапаров эле айткан. Анан бул жерде ким ушундай бир эле кишиге баарысын берип атат? Жана биздин жетекчи бул эмебиз дагы билбейм, кайсы жактан ошончо документ алып эле бул жерде толук правление да жок. Правление да жок. Шайлап койгонбуз эми тияк менен контракт, буяк менен контракт жана суу, пу эме менен эле ошо. А мончага кетип калат деп эч ким билген эмес. Можно, да, я скажу, да, мы сейчас